Саламатсыңарбы, Нурлан Рахманов атындагы орто мектебинин окуучулары! 1-июнь балдарды коргоонун эл аралык күнү менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Бул майрам дүйнө жүзү боюнча 70 жылдан бери майрамдап келе жатышат. Азыркы убакта ар кайсы өлкөлөрдө майрамдын негизги максаты балдардын муктаждыгына көңүл буруу, укуктарын коргоо. Дагы бир жолу майрамыңыздар кут болсун! Урматтуу окуучулар, 1-июнь балдарды коргоо эл аралык күнү менен куттуктайбыз. Бакытка бөлөнүп, балалыктын кубанычына батып, жаркын маанайда болууңарга тилектешпиз. Баарыңардын үй бүлөңөргө ынтымак менен бирге дайыма сыйлашып, түгөл жүрүшүңөрдү каалайбыз. Ар дайым жаңы үмүттөр жаралып, тилектериңер орундалсын. Асманыңар ачык, айыңар жарык болсун, күнүңөр көңүлдүү, көңүлүңөр куунак болсун. Ар бир күндү эстен кеткис кызыктуу жана ийгиликтүү өткөргүлө. Анан, албетте, жакшы окугула. Силердин билимиңер келечекте өзүңөргө гана эмес, өлкөбүздүн келечегине да кызмат кылат. Силерге узун өмүр, бекем ден соолук каалайбыз. Таалайыңар тоодой болсун, акылдуу жана чынчыл өскүлө. Ата энеңерге кайрымдуу болуп, элибизди, өз мекениңер биздин Кыргызстанды бекем сүйгүлө. Урматтуу ата энелер, бактылуу үй бүлөдө чоңойгон бала гана бактылуу боло алат. Балдар биздин келечегибиз жана алардын көңүлү куунак, ден соолугу чың, илим билимдүү жана жан дүйнөсү бай адам болуш үчүн баардыгын жасайлы. Сиздерге чыдамкайлуулукту, мээримдүүлүктү каалайбыз. Урматтуу ата энелер, балдарыңыздардын бактылуу жашоосу үчүн сиздер жооптуу экениңиздерди унутпаңыздар. Я рисую на окне мир почти такой, как наш. Я рисую на окне акварели и гуашь. Краски яркие возьму и закрашу серый цвет. Нарисую ту страну, где для слез причины нет, где улыбки каждый день, где почти всегда весна, где у всех людей очень добрые глаза. Кто-то ищет целый век, где же счастье, вот оно. Здравствуй, добрый человек.